Сөзүңүздү айтып бере бериң. Man 80 yoshga keldim. 79 yildan Toshko'mirda yashayman. 37 yil temir yo'lda ishladim. Ilgari temir yo'l O'zbekistonga qarar edi. Ферганская долина deb. Keyin 95-3 yili nimaga o'tdi? Jalolobodga o'tdi, Qirg'izistonga poyezd yo'li. O'sha yerda 37 yil ishladim. Mana, Xudoga shukur, uyda bola, uch bolam bor. Cho'ng bolam Namanganda, o'rtancha bolam больница yoqda turadi, Turdiyev Jumaxon degan. Kichkina bolamning qo'lindaman. Al bolam meni qo'limda, men bolamning qo'lindaman. Oti Turdiyev Murodjon. Besh bolasi bor. Uyda sakkiz jonmiz. Endi mana bu qariganimda, qarib qolganligim uchun xalqqa yordam bo'lsin deb, o'zim qarigan yoshimga yetganligim uchun men o'z ixtiyorim bilan, o'z qudratim bilan, elim bilan el bilan elmin, yurt bilan yurtmin. O'shaning uchun qariyalar odamlarga, bola chaqasi yo'qlarga yordamga 10 000 pensiya, 10 000 pensiya pulimdan to'plab beryapman. Roziman, mingdan bir roziman. Xalqim omon bo'lsin, tinch bo'lsin, sog' salomat yursin. Toshko'mirning eli, butun Qirg'iziston eli omon bo'lsin, tinchlik omonlikda yurishsin, iloyim Parvardigor. Mana kasal masalardan Olloh o'zi saqlasin, elni asrasin, elni orqasida bolalarimni asrasin, o'zimga umr bersin. Xudo Parvardigor egam yaxshilik kunlarda ko'raylik. Meni xalqim, men xalq bilan odam, odam bilan odamman. Ming marta qulluq qirg'iz xalqida shu yerda yashar. Bu yer Alloh taoloni yeri, lekin xalq bor uchun Qirg'iziston, O'zbekiston, Tojikiston qilib qo'ygan. O'shandaqdan bardir elimiz omon bo'lsin, hammamiz omon bo'laylik. Mana shahardagi merlarimizdan tanjonlari sog' bo'lsin, el yurt hammalari tinchlik omonligida bo'lsin. Tinchlikda xohlayman, yashasin Qirg'izistonim. Ay, ая. Эми чындыкты айтышым керек, бул жерде жетим жесирлер бар, күнүмдүк иштеп аткан, эч кандай билими жок, илими жок үй бүлөлөр, төрттөн бештен балалар бар, ачка отурушат. Мен Кудай алдында менин жүрөгүм чыдабайт. Мен 15 күн мурун алсам, көчүп алсам, мен бүгүн дагы алгым келбейт. Алла ыраазы болсун сиздерге. Мен ушул өзүмкү азыр, Кудайга шүгүр, тамак ашым жетиштүү, ачка калган жокмун. Ушул колунда жоктогуларга жардам кылсаңар, абдан жакшы болот эле. Анын аркысы эле через один бир дом, бир үй бүлө бар, көчө мурдан эле эркек балалы болду, намаз окуйт, эптеп күнүмдүк оокат кетирип чыгып эле оңго. Тартмактан тарт, нахуй. Аке, колуңа эмне кирет? Болмамы, сенин көтүң айранга, блядь, дохуя нерсе. Көрөбүз. Формага ишенбе, эмне болду? Алдан видеодон көрсөмчү, братишка. Мен биз укуктумун, мен жибере берем, каалаган соц тармакка жөнөтөм мен. Каяка жөнөтөсүң? Каалаган соц тармакка. Братишка, көтүрүңүз. Фамилия, аты жөнүңөр ким? Менби, мен тааныйсың сен. Капитан ким? Тааныйсың. Ким? Жок, тааныбайм мен. Тааныйсың. Фамилияңарды айтып коюңар, ким? Соц тармактардан көрө алла, Фейсбуктан көрөсүңөр. Чыгарып көр. Ооба, давай. Чыгарып көр. Чыгарып көр, мен эскерттим. Анткенге жаза жок чыгарганга. Жаза жок, мен билем, закон мен да түшүнөм. Ошондо по закону эме керек да, туурабы? Эме бар да, пропуска бар да. Жок, эми мен сага айтып атам, я представитель власти, карап турсаңбы? Туурабы? Мен бир гражданка чейин жүргөн жокмун да. Пропуска бар болот да. Пропуска мына эмне турбайбы, туруп аткан. Форманы бул деле кийип өтүп кете берет да. Анда удостоверениесин көрсөт. Удостоверение көрсөтүп коесузбу? Көрсөтпөймүн. Мына могу Эмнеге сен тааныйсың. Эмнеге көрсөтпөйсүз? Удостоверение көрсөтүп коюңузбу мага? Алдан. Жок, удостоверение көрсөтүп коюңузбу? Удостоверение көрсөтүп коюңуз. Анда ар бир адам форма кийип өтө берет экен да, нарушение кылып, машина айдап коюп эле. Ооба. А? Ооба. Болот экен да? Законду бузуп, э? Мыйзамга баш ийбей, э? Алдан чыгарып көр, мен сени сүйлөшөм. Фейсбуктан бүгүн кечинде эмес, түштөн кийин көрөсүз. Сен атың. Жок, бекте милиция, милиция деген эмес, бекте карантин болду.